2020-2022 жылдар аралыгындагы мамлекеттик менчикти менчиктештирүү программасына өзгөртүүлөрдү киргизүүнү президент Садыр Жапаров өзүнүн кайрылуусунда көтөргөн. Максат мүлктү башкаруу системасын реформалоо, экономикага мамлекеттин кийлигишүүсүн азайтуу менен катар ириде инвестицияны коргоо саналат. Мамлекеттик сектордун ишканаларына карата төмөнкүдөй чаралар көрүнөт. Биринчи, мамлекеттик ишканаларга карата натыйжалуу эмес, стратегиялык эмес ишканаларды жоюу же менчиктештирүү. Республикалык бюджеттен каржылануучу мамлекеттик ишканаларды мекемелерге өзгөртүп түзүү. Жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүү үчүн ишканаларды жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына өткөрүп берүү. Калгандарын ирилештирүү жана акционерди коомго өзгөртүп түзүү. Экинчиси, мамлекеттик үлүшү бар акционерди коомдор жана жоопкерчилиги чектелген коомдорго карата атаандаштык чөйрөдө иш алып барган акциялардын мамлекеттик пакети бар жана мамлекеттин үлүшү бар стратегиялык эмес компанияларды менчиктештирүү. Программанын биринчи этабына ылайык алдыдагы 2 жылда менчиктештирүүнүн акцияларынын 4 мамлекеттик пакетин киргизүү сунушталып жатат. Алар Мегаком соода маркасы менен таанымал Альфа Телеком компаниясынын акциясынын 100%, Кепилдик фондунун 14.9%, Керемет банктын 0.74% жана Евразиялык сактык банкынын 76.56% кирет. Бүгүнкү күндө Альфа Телеком жабык акционерлик коомдун акцияларынын 100% мобилдик байланыштын рыногуна байланыш ишин алып барган жеке операторлорго байланыштуу өтөө катуу атаандаштыктын шарттарында компания телекоммуникациялык кызматтарды көрсөтүү рыногунун өзгөрүүсүнө ыкчам чара көрүп, кызмат көрсөтүүгө диверсификациялоо жасап, кадрларды тез өсүп бараткан керектөөлөрүнө жооп берүүчү жаңы өнүрүмдөрдү киргизүү керек. Менчиктештирүү процесси өлкө эгемендикке жетишкенден бери эле жүргүзүп келе жатат. Бирок майнапсыз. Сунушталып жаткан программанын бирден бир максаты мамлекетке пайда алып келбеген ишканаларды ирилештирүү. Эгерде колдоп берсеңиздер, бул бүгүн баалоо механизм башталат. Бул көз карандысыз тараптар менен келишим түзүп, ошолор баалоо жүргүзөт. Баалоо бүткөндөн кийин атайын комиссия менен анан аукцион же түз сатуу же конкурстук сатуу ушул сыяктуу методдор менен иш жүргүзөбүз. Улуттук банк акцияларды сатып алуучулар катары чыгышы божомолдонуп жатат. Эгерде аракет жүзөгө ашса, анда мамлекеттик мүлк катары калары күтүлүүдө. Бүгүнкү күнү мындай официалдуу түрдө улуттук банкка сунуш боло элек. Мыйзам боюнча биз акционерное обществонун владельцы, мы можем участвовать в доле акционерных обществ, которые в рамках нашей финансовой деятельности, в законом утвержденной, разрешены. Да? Мы готовы после принятия соответствующего решения рассмотреть это предложение, изучить его и потом принять соответствующее решение. Кезинде депутаттар Альфа Телекомдун кирешеси кандай болуп жатканына кызыгышты. Мирлан Исакбаев, анда вот Альфа Телеком жылдан жылга начар иштей баштадыбы? Доход азая баштадыбы, бир таблица барбы? Бул бир зулкарыч. Эми албетте салыштырмалуу мурдагы жылга караганда бир аз кирешеси төмөндөгөн. Бирок бүгүнкү азыркы 6 айдын жыйынтыгы менен келечектеги көрсөткүчтөрү көтөрүлөт деген божомолдор бар. Негизи кирешелүү орточо 1 миллиард сомдун тегерегинде пайда табат. Биздин максат доходный бюджетти толтуралы деп атабызбы же эффективный менеджерге саталы деп атабызбы? Максатыбыз кандай? Жана өзүңүз айтып кеттиңиз, доходный час 1 миллиард прибыль түшүп атат. Албетте, жалпысын айтканда биринчи максат бул натыйжалуу башкаруу. Экинчи сөзсүз бюджеттин дагы киреше жагын толтуруу. Үчүнчү албетте стратегиялык багыттарды аныктоо. Жыйындын соңунда депутаттар 2020-2022 жылдарга мамлекеттик менчикти менчиктештирүү программасын бекитүү жана өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Жогорку Кеңештин токтомунун долбоорун колдоп беришти. Активдер тууралуу айта кетсек, Керемет банктын негизги акционери Улуттук банк саналып 97.45% түзөт. Кепилдик фондунун дагы акцияларынын 85% көбү аталган банкка таандык. Ал эми Евразиялык сактык банкынын акциясынын 66.16%
16% жана Альфа Телекомдун 100% мамлекеттик мүлккө тиешелүү. Салабат Эркетаева, Мэрмбек Кошалиев, ЛТР, Бишкек. Биз эч кандай мемлекеттик иштерди жүргүзө албайт экенбиз да.